бүгүндө азыр биринчи агрегат иштеп жатат, экинчи агрегат резервте, үчүнчү агрегат кезектеги оңдоодо. Азыр ГЭСТин жумушчулары үчүнчү агрегатта оңдоо иштери менен алек болуп жатат. Бул деген биздин жылдык графиктеги иштердин бири. Ушул графиктерди аяктасак, ушун менен кышкы сезонго электр станциялардын өзүнүн иш чараларын милдети аткарылган болуп эсептелет. Установленный мощность 240 мегаватт болуп эсептелет шамал сегесинде. 3 агрегат ар бири 80 мегаватттан. 2 блоктогу трансформатор бар. Биринчиси 110 киловольтко чыңалууну жогорулатып системага берет. Экинчи блокто трансформатор 220 киловольтко чыңалууну системага берет. Бир жылдык жыйынтыкты чыгарганда жыл сайын биздин шамал сегеси 1 миллиардка жакын киловатт час электр энергиясын өндүрүп чыгарат.